Мурунда сигнализациясы иштеп атыптыр деп, ичинде кишилер жатат деп маалымат түшкөн. Бас суу берчи, бир суу берчи, адам болчу, бир суу эле берчи мен. Эмне талкаладыңыз тиякта? Энем үчүн суу берчи. Саламатсыздарбы! Коомдук тартипке көз салып, мыйзамсыздыктарды чагылдырган New TV Патруль программасы Бишкек шаарынын аймагынан тартылган кылмыш кырсык фактылары менен тааныштырууну улантат. 13-январь күнү болжол менен саат 4төр чамасында борбор калаанын Элебесов көчөсүндө жайгашкан май куюучу жайда белгисиз адам ызы чуу салып, терезелерди талкалап жатат деген маалымат 102 кызматына келип түшкөн. Патрулдук милиция кызматкерлери айтылган дарекке ыкчам жетип, бейбаштыкка шектүү жаранды колго түшүрүштү. Кол менен маспы? Мас. Анан чегип алган. Ошо КТС басып, КТС иштебей койду. Иштебей койду. Телефон менен бүт чалып, телефон иштебей кетпей койду ошо. А тиги байкени чакырып келип, ошонун телефону менен милицияга чалып, милицияда раз тез эле келип. Ол эмне менен талкалады? Кол менен элеби же? Ой, ичине кирип алып тетигилерди, жок, бирөөнү талкалап кирип, анан тетиктен ичине могуларды ыргытып, могулардын баары талкаланып келет. Сизге тийген жокпу? Сизди көрдү беле, байке? Сизди көрдү беле? Ооба, ошо мен жүрүп кулап бияк. Иә. Ооба. Байке, бумажкаңыз бар, жер жат, алып эле койбойсуздарбы? Иә. Кому? Операгабы? Операгабы? Бас суу берчи, бир суу берчи, адам болчу, бир суу эле берчи мен. Эмне талкаладыңыз тиякта? Энем үчүн суу берчи. Нарушить чечип койчу, албай калдым. Каякта жашайсың? Аты Э, фамилия? айтып берем мен, нарушить чечти деп айтып атам, колум Сен талып. айтсаң, чечип коеюн. Бери Баарын карасаңыз. айтып берем, блядь, айтып атам. Башымды айтсаң, Дагы. чечебиз. Суу берип койчу, пожалуйста. Адам. Бересиз, бересиз, айтып бол, фамилияңды, атын жөнүңдү айтып бол. Айтып берем мен азыр баарын. Мен это начало, мен айтып, только цветочки. Началобу? Ооба, мен нарушить чечти, командир, мен колум болбой калды. Чын. Аты фамилияңды Адам болгон, сен айтсаң, энеңер бар, нарушить чечип койчу. Каяктан келдиң? Айтам, нарушить чечти. Кой бериптин. Каякта жашайсың? Мен Ак Суу жашайм. Ак Туз. Атың ким? Суу алып келчи. Атың Мен айтчы. наручник чечмей чечти. Все, наручник чечти, командир. Бизге 102 кызматынан маалымат түштү. Ушу эмеде Жылмасов Актилектин жанындагы Бишкек патрулунда сигнализациясы иштеп атыптыр деп, ичинде кишилер жатат деп маалымат түшкөн. Биз келдик, бир 2-3 мүнөттүн ичинде келдик. Келсек, бир азиат улутундагы жакшы бир 30-35 жаштагы жаран жүрүптүр, ичи талкалап атыптыр. Биз келген моментте ушу лапаттан ичинде жүрүптүр. Бүт өзүңөр көргөндөй эле айнектердин баарын талкалап атыптыр. Ошол моментте келип эле биз өзүбүз кирдик, кирип колун кармап алып чыктык да машинадан эмеге, сыртка. Канистрда алып келген өзү ошол бензин үстү, а канистрасын биринчи эле ыргытып ийген. Анан действиясы. Теркалар чаап, анан келип эле тетиги окошкону чаба баштадым. Анан мен уктабай келип тургузуп эле ГБРге чала баштадым. Кассу закрыли сначала. ГБРге чалганча эле жетишпей калдык, он уже все там баары сломал. А он попытался кассу? Мы не видели. Эле ушу биз мындайынан чыгып кеткенден кийин биз Булар качып чыгып кетти да. А силер каяка качтыңар? Толик байкени чакырып келе. Жанында кандайдыр бир холодное оружие, предмет? Жок, канистрасынан башка эч нерсесин көргөн жокмун. Моюнда бир полотенце, бир нерсе бар болчу же. Футболкасын кийдиби же курткасын чечтиби? Могу кара куртка ошонуку да, э? Келип туруп эле флеш сурады. Бензин куй дейт. Анан эмне экен, кыйкырып, уже сөгүнүп баштаган. Ошо тиякта талкалай баштаган. Уже биринчи слой уже эме сынды, тиги айнек сынгандан кийин биз артын ачып жерде карап турдук. Сизге через окошко айтты да туурабы, бир флеш менен бензин куюп бер деп? Ооба, еще грубо он орал, прям кыйкырып. Бир маалда айнекти сындыра баштады, туурабы? Анан ошол заматта айнекти сындыра баштады. Айнекти сындырып атканда эмне, бир сөздөрдү кыйкырып эмесе деп сындырдыбы же жөн эле унчукпай эле сындыра баштады? Жок, сөгүнүп, кыйкырып ушинтип. Сындырды. А силер кайсы моментте эшикке чыгып кеттиңер? Биз ошол моментте арты менен эшикке чыгып, эсибизге келип, ошо Толик байке келди. Требованиясы болду ошо сындырып атканда? Эмнеси? Бир нерсе талап кылдыбы силерден сындырып атып? Жок, биз уже тияка чыгып. Жок, биринчи баштаганда. Ооба, флеш, суу, анан эме бер деп, бензин да бир нерселерди айтты. Анан эме, сөгүнүп ушинтип. Эмне менен сындыра баштады? Колу менен. Колу менен. Тетиги жерде тачка турат, ошо менен чапкан окшойт, э? Билбейм, андан кийин неме чапты, колу менен эле талкалады. Биз көрдүк да уже талкалаган. Наружу жеш, наружу жеш. Наружу жеш деп атам. Мен болбой калдым, болдум. Наружу жеш кетти. Ух, суу берген. Наружу жеш, жактан бол, наружу жеш. Э, наружу жеш деп атам, э. Энеңер үчүн наружу жеш болду. Еще раз. Э, кой бергичи. Суу бересиң. Энеңер үчүн суу бересиң, мен барып айтам. Наружу жеш деп атам. Ой, Аллах, дайте мне, зикир сделать, рукой. Аллах, помоги мне. Мне это все. Наручники снимите ради Аллаха. Кто-нибудь верит в Аллаха? Май куюучу жайда тоноочулук уюштурган бейбаш жигиттин өздүгү аныкталып, Свердлов районунун ички иштер башкармалыгынын №7 шаардык милиция бөлүмүнө жеткирилди. Болот байке. Сен азыр менен болсо берейин, байке. Зеленыйга кайрылбадым. Кайрылыңыз, текшерип коеюн, жайын алып. Все, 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 все. Ак түстөгү Ниссан үлгүсүндөгү унааны инспекторлор текшерүү үчүн токтотушту. Машинанын документин берсеңиз. Ооба. Ишенгиде ишеничти көрсөтүп коеюн, э, мына. Пьяный менен келдим. Мен өзүмдүн машинанын документи болор да, эметесиз. Мен өз паспорт мен көрсөтөм. Катуураак ойлойм? Что то, что? Жок, мыналар ичкен, полный арак хотя бы. Текшерүү учурда айдоочу пьяное такси кызматы аркылуу унааны айдап бара жатканын, а машиненин ээси жүргүнчү экенин билдирди. Мына счетчик менен келдим мен. Все, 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 все. Просто бля, считаем. Бияктан эмесе жети уруп атат азыр, дагы арак арашып, дагы ичишип. 7 секунд токтой эле, дагы, дагы, дагы катуураак. Токтой. Токтобой? Жок, тынбай эле кетет, байке. Тынбай, токтой эле. Чыкчы. Байкал 375. Бир аз бошоп аттык эле, чыгам азыр сизге. 102 чалып калыңызчы. 416 369 байке. Братан, биз маспыз, пьяный такси. Пьяный менен бар деп өзүң айтып атпаймынбы, эмнеге? Мен Болбордон заказ. Бул пьяный Мына ары такси. машинанын ичи аракеттенип келатат, мен айдап келатам. Мен да аркабызда кандай кабыл? Апара бер, братан. Рулду башкарып бара жаткан такси кызматкери алкотестер жабдыгы аркылуу текшерүүдөн өткөндөн кийин спирт ичимдик ичип алганы аныкталды. Инспекторлор дароо аны наркология борборуна алып жөнөштү. Чөө эле кете бересиң үйгө. Жок, биз эме, машина эле, бизге баары бир, братан, бул пьяный такси. Мен пьяный такси, Эй, бул пьяный, мен пьяный бизге такси вообще менен баратам, тиеши жок. мынакей, брат. Счетчикти көрсөтүп атпаймынбы? Машина Машина бунуку. Меники машина. Биз эми Пьяный заказ. 90% көрсөтөт. Да, пожалуйста, братан. Братан, ал көтөр буну. 90% эмес, мен машинанын ичи арак жыттанып келип атат, байке. Көтөр. Үйгө кеттик, брат. Жок. Жүр, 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 пожалуйста, пожалуйста. Машина менен чогултпас, машина. Эй, жок, машина алып кетет. Ну я-то его вызвал. Же, мен пьяный келип атам, операторго чалсаңыз болот, байке. Да, оператор эмес. Получается, я ему сейчас буду платить, потом вам буду Не, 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 платить. ты Или как ему не получается? будешь платить. Он сам будет выплачивать за то, что он это. Катуу эле үйлөчү. Он пьяный. Дагы, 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 болду. Эмеңер что-то туура эмес көрсөтөт, байке. Ну я понимаю, и как это получается? Я выпил, да, хорошо, но я-то его Айдоочу вызвал. да ичип алган. Жок, мен азыр жаңы алдым, байке, буларды эмеден. Монголбардан алдым. Жаңы. Пьяный Жок, бул такси. ичкен жок, может, он отдышался, я не знаю, не Отуруңуз, карап понимаю. туруңуз. Жок, машинанын ичи арак жыттанып келип атат, байке, жанадан беричи. Мейли, наркологко деле барайлы. Определять этип атат, көрдүңүзбү? Наркологко деле барайлы, мейли. Может, он отдышался? Ну? Наркологияны Не, возможно, если он поехал. Жок, машинанын ичи арак жыттанып атпайбы. Перегар жок, байке, каякта перегар? Наркология байке, алып. Машина менен наркология. О, бас, бас. Байке, азыр, братан, давай такси вызовем. Давай. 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 Эй, алло. Эме, Салиева Лермонтов эмесиң? Онун ичи арак жыттанып калган эметип аткан болуш керек, байке. Айдоочу. Все, все, братан, смело, смело, давай такси вызовем. Түстүрөп каларды. Хозяин машина. Надо, хозяин бияк. Не, поедем, Хозяин бияк. все, не Пьяный надо такси мне. айдатыптыр. Биз эми такси. Пьяный таксинин оозунан спиртный жыты келип. Все, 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 все. Жок, тияктан эметип, машинанын ичи арак жыттанып турат, байке, текшерсеңиз. Мына, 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 мен мына. Наркология экспертизага апарып текшертип көрөлү, э. Эй, смело, смело, эми сиздин жумушуңа таскалык болбойлу. Мына такси чакырып, съемка алып үйгө жетип кой, мына эмеден эле ары. Все. Дальше наркология. Пьяный такси айдатып атып, пьяный Пофиг, таксист да мас болот. Конечно, пьяный такси. Мас эмес, байке. Ой, что, сен блогер болуп атасың го өзүнчө эле, блин. Ойчу, брат, раз барабыз, все нормально. Ну я понимаю, ну он не пил, он не пил. 20 мүнөт күттүм. Его взяли, он не пил. Төлөп берем ушу 20 мүнөт. Народ эми жана 20 мүнөт күттүм, байке. Бул таксист, туурабы? Арак сарак болду эми ичип. Ой, что там? Не 40. Эми биз атайын пьяный такси чакырсак, эми биз күнөөбүз жок да, туурабы? Экспертиза текшерип көрөлү. Ооба. Эми ал сиз жумушуңуз да, кылыш керек да. Пьяный такси чакырдык. Күнөө жок. Сколько мен жегесем деп коюп үйүнө бул. Кандай үйнөйм муну? Шарикте 2000 кило. 2000? Уйди. Ал жайдан да айдоочунун мас абалында экендиги тастыкталганына карабай, алкоголдук ичимдик ичкенин мойнуна албай, бозо ичкем деп актанып жатты. Могу ичкен кишиники момундай болуп калат, кислота менен Эртең менен таза кишиники момундай болот. 4-5терде таңкы бозо ичкем мына жерде. Адам 4-5те туруп алып да бозо ичип айтсаң. Жок, жумушту бүтүрүп баратып, үйгө баратып. Мага чалып койчу, айтчы мага. Домашний бозо ичкем үйдө. Байке, мен сизден айтпадым, оозуңуздан аранызда жыттанып атат. Чыга. Жыттанса, оозуман жыттанмакта. Мына эми көрдүңүзбү? Экспертизадан өттү. Кайсы фирма дедиңиз таксиге, байкеси? Делюкс. Дос, кел. Көрдүң да? Мен бозо ичкен адам го. 4те 5терде бозо ичкен. Девушка, Я стою на наркологическом центре. Ваш таксист, наркологический диспетчер, он выявил то, что он пьяный за рулем был. Понимаете? Девушка, у вас элитное такси, понимаете? А? Я все понимаю, я Да? И я, как вас, элитное такси, я вас вызвал. Э, кайра келсең, кайра. Жок, сен текшердиң, чыктың, болду да, айтпадым. Кайра экинчи жолу текшерет, бир жолу текшерет, болду. Эки жолу сдавать этип атпайбы. В смысле, я вас уже полчаса жду, как вы со мной свяжетесь. Я на улице стою, на улице мороз, минус. Понимаете, девушка? Если я завтра заболею, Операторбу биздин? Девушка. Я дозваниваюсь, я вот что вам могу сейчас В смысле, и что мне делать сейчас? Я на улице стою, я буквально я не могу попасть на свою машину, понимаете? С вами сейчас свяжутся, подождите. Келсең, дос. Кто свяжется? Вы скажите. Руководство, как зовут ваше руководство? Түркпар менен сүйлөшөйүн. Можно? Арак ичкен эмесмин, эже. Сиз мени эметип атпайсызбы, сиз? Повторно үйлөңүз. Үйгө неуверенный болот. Сиз неуверенный болгон үчүн айтып атам, кайра повторно үйлөңүз деп. Повторно үйлөйсүзбү? Үйлөйсүз. Бозо ичкен, арак ичкен эмесмин. Бозо да чыгат, байке. Бозо ичкен бердим. Күчтүү бозо да чыгат. Ай, вот, на улице посидите, там ждать. Бозо ичкен бердим менен 5-6ларда. Өзүм түнкү сменде иштейм. Байка, сиз күлбөйсүзбү? Баары эле айтат бозо ичкем депчи, байке. Бозо ичкен, айтып атпаймынбы, ичкенмин деп. Бүт баары эле бозо ичкем деп айтат. Мен калп айтпайм. Хорошо, повторно үйлөңүз. Повторно үйлөңүз. Тест тапшырам мен. Текшересиз. Жарайт, токтоңуз. 20 капля кислота кошулат, бир капля марганцовка. Санадыңызбы? Мен эме тамчысын санаган жокмун. Тамчысын санап. Эмеге кошсоңор, ал кызара берет да чети. Эмне? Марганцовка эмне? Карап туруңуз. Бул марганцовка кызара берет. Тартылып, мыйзам чегин болот эже. Жана эмеге да текшерем дегенсиз, чектин чекпесин ошого да тапшырып бербейинби? Чеги Анан бүтсүн, анан текшеребиз. Чеги алгансың эле деп эметкенсиз го. Повторно, повторно текшердиңиз, повторно. Экспертиза. Экспертиза кылып чыгарат экен. Эми сиздин жаныңызда жүргөн жокмун да. Жаныңыздан аз деле уруп атат. Болду, акыры бүт эмне эки жолу текшерип жазыңыз полковник. Любой киши. Міне, туурабыз да. Эртең менен бозо ичкем деп атам го. Анан Сиз не ичкениңизди мен билбейм. Ичкен жокмун. Бозуңуздан зыт келип аткандан мен для подозрения текшердим сизди. Ошо Текшерген учурда бозонуку бар да. Сиздин каалооңуз менен Обедте туруп чай ичкем, ошо боюнча жүрөм азыр. Сиздин каалооңуз менен дагы бир жолу текшердим, байке. Ужин да кыла элекмин. Эми бир медицинский экспертиза, байке. Ужин да Барып текшерет. Бозонуку кичине калгандыр. Мына дагы эле жыттанып атат өзүңүздөн сүйлөгөндө. Бозонуку. Бозонуку калгандыр бир аз. Мен эме арак ичкен эмесмин. Докажить этип берем мен. Эми экспертиза чыгып атканда мен оформить этем, байке. Калп айтсам, мен кудай Эми деле сиздин көрөт. жаныңызда жүргөн жокмун да. Сизге шек жаратып, мына айдоо хозяин бияк экен, пьяный такси чакыртыптыр. Чакырган учурда биз эме ичкенмин. Текшерген учурда оозунан спецификнин жыты келип атат. И эки жолу. Байкенин каалоосу менен экинчи жолу да текшердим. Экинчи жолу да чыгып атабы? Мен оозум алган эмесмин арак. Арак оозум алган эмес. Жок, мен сизди айта албайм. Арак ичти, бозо ичти, пиво ичти, коньяк ичти депчи. Мен сиздин жаныңызда жүргөн жокмун. Оозум алган эмесмин. Ооба. Бирок чыкты. А чыккандан кийин айып пул салынат, билесиз. Машина короо штрафстоянкага токтотулат. Айып пул төлөй албайм мен, өзүм арендада жүрөм. Бала чакам араң багып жүрөм. Келиңиз, отуруңуз. Жол сакчылары айдоочуга карата 17 500 сомдук айып пул кагазын толтуруп, унааны айып аянтчага токтотушту. 13-январь күнү болжол менен саат 5тер чамасында 102 кызматына уурулук фактысы боюнча маалымат түшүп, Бишкек шаарынын патрулдук милиция кызматкерлерине шектүүнүн кийген кийими, өзгөчө белгилери айтылган. Арадан көп убакыт өтпөй шектүү кармалды. Записываем ориентировку. Сегодня примерно 03:00 часов, примерно 03:00 часов. На пересечении улиц Льва Толстого, Чингиза Айтматова под мостом, Льва Толстого, Чингиза Айтматова под мостом был совершен грабеж. Был совершен грабеж. Подозревается парень азиатской национальности от 18 до 25 лет. Был одет в красную куртку, на лице медицинская белая маска, черные штаны, серая шапка. Кто принял, подтверждаем, я байкал. Арттан келатканда, машина өтүп баратканда, артыма мынтип телефон уурдап, коркутуп, сразу качып кеткен. Телефонуңузду деле алдыбы? Бир эле алып. Ушул бала болчу, маскачан болчу да, анан көздөрү окшош. Телефон мен мына. Кайсы мосттон? Мына ушул жакта. Телефон мен. Мосттонбу, э, советский? Сумкадан чыктыбы? Телефон эле алдыбы, башка эчтеке алган жок, э? Артында паспортум бар болчу, паспортумду берип кой дегенде берди да. Анан дальше еще кайра мынтип ойлонуп ойлонуп жүрбүз, мен жакта балдар күтүп атат деп. Жок, байке, эжеке, мен жакшылап карап коюңузчу, эжеке, мен эмеден бери, эски вокзалдан бери келатам, эжеке, дос балам экөөбүз жүр. Жакшылап карасаңыз, эжеке, мен эмес, өлүп кетейин, кудай турат го, каратым турат. Энем менен карганай, мага Москвада, эжеке. Энем менен карганай, мен эмес, эжеке. Адаштырып атасыңар, эжеке, өлүп кетейин. Мен болсо мойнума алмакмын, эжеке. Курткасы ушул беле? Маскачан болчу да, анан. Курткасы ушул Менде беле? вообще маска жок, эжеке. Точно. Эски вокзалга деле барсаңыз, эжеке, магазин кирип чыккам, эжеке. Ушундай болчу, как. Каяктан, эжеке? Чөнтөгүнөн чыктыбы? Чөнтөгүнөн чыкты. Чехол желтый цвет болуп да бул. Могу телефон эмеспи? Чехол. Э, могу телефон кимдики? Я. Просто, байке, экөөбүз чогуу эле келатабыз, байке, жөн жерден эле мындай салып кеткен. Прямой Байке. Показания берип атат чоң кыз силергечи. Жок, кызды бир чакып койсоңуз. Сумка сеникиби, сумка? Сумка меники эмес, байке. Кимдики? Мен сумка пумка тиешем жок, байке. Досуң жакшы тааныйсың, э? Отур, тияктан чечебиз анан. Отур тияктан. Сен окууңа бар. Колуңду көрсөтчү. Жабырлануучу менен шектүү 1-Май районунун ички иштер башкармалыгынын бөлүмүнө жеткирилди. Тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Салам алейкум. Жашылга токтоп турасыз го, байке. Биздики кызыл күйүп турат, жашылга эле токтоп турасыз, айдабайсыз. Дайте любой нерсени. Алчы. Бар да жок. Жашыл күйөт. Өчүрүп эле койчу, мен ичпейм. Жашыл күйөт, токтоп турасыз да. Текшеребиз, коебуз. Ошо жакшы окуп чыкты. Ачыксыз. Деген ачасыз. Ички жагын бияка саласыз, оң жагын оң саласыз, 7 секунд жайдан үйрөтүп коесуз. Дагы, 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 дагы. Туура үйлөйбүз. Үйлөп атпаймынбы мен? Ичинде организм эксперт бар. Экспертизага өткөзүбүз. Канча экен? 275. Чыгыш керек болчу. Экспертизага советский наркологический өткөнбүз. А все, я коеюн, мен болбосо. Сизди пока временно отстранить этем. Кийин чейин рульга мен отурам. Рульга мен отурам, машинаңызды отстранить этем. Сиз артына отуруңуз. Ичпеген кишиникичи могу марганцовка капать эткен боюнча калат. Көрдүңүзбү? Эми азыр кандай болот? Сеники агарып кетпедиби? Дагы капать этти, дагы агарат. Мына моундай болуш керек. Мен мону эле алып атпаймынбы, эже, мен ичкем деп. В чем проблема? Эч проблема жок, муну алсын деп атам да. Мен скрывать этип аткан деген экен, ичкен жокмун, ичкен жокмун дагы деген. Нарындыктарга конок койгон ак талаанын бозосу бар экен го, ошону урган. Мен чынын айтканда, башымды ооруп кетти тримол ичип. Давление төмөнүп кетти да болду. Давление көтөрүп, ошо тримолдун үч таблеткасын чын эле. Мен ошону айттым: мейли, жигиттер, попался, попался депчи. А так мен калыс жүрөм, аныктап ошондой десеңиз, жасаганда билмейм да. Мен ак так храбрый, спокойно, мен мындай претензиям жок эч кимге, эчтеке жакка, эч кимге претензия жок. Мен ошону айтып атпайм. Просто мен, эжеке, если мен арак ичип, если мен пиво ичип, бирдемке болсом, мен чынын айтайын, просто не то время, не в том месте оказался деп койчу эле, вот ошол эле болуп калдым да. А так жардам берсеңиздер, менин семьям, бала чакам баардыгы машинада отурат. Мен мындай акырын, спокойно үйгө барайын, тынч эле жатып алайын деп, ошону конок бардым. Жок, ак талаанын бирдемеси деген эме. Самогондан? Жок, бозосунан мен жакшы эле ичтим, мойнума алам, өтө эле жакшы ичтим. Дагы эмне ичтиңиз эле бозодон? Башка эчтеке деле ичкен жокмун. Все болду, өчүрүп кой, машина калды.